Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрөрмандары! Сиздер менен биз наху сабактарыбызды улайбыз. Сиздер менен биз бүгүн үйрөнө турган темабыз бул тақсимул фи'ли би'тибари заманихи. Заманына карата этиштин бөлүнүшү. Мындай айтканда, этиштер кандай чактарга бөлүнөт, ошолорду үйрөнөбүз. Биринчиси ал фи'лул мади, өткөн чак этиши. Ал амсилату, мисалдар. Жарал калбу, ит чуркады. Вакафар ражулу, киши токтоду. Даал китабу, китеп жоголду. Даккатис саату, саат какты. Жаатил бинту, кыз келди. Баадату дажажату, тоок тукумдады, жумурткалады. Эми изилдеп окуйбуз, ушул мисалдарда эмне болду. تأمل الكلمات الأولى في الأمثلة السابقة تجدها أفعالا. Болушунча көңүл бурабыз, кандай аракеттер коюлуп атат жана кандай которулуп атат. Тааммал деген ой жүгүрт дегени, ал калимат сөздөр, ал ула биринчи, фил амсилати сабика дегени өткөнкү мисалдардагы. Эми караңыздар, өткөнкү мисалдардагы биринчи сөздөргө ой жүгүртсөң, тажидха, аны табасың, афалан, этиштер экендигин. Жакшылап байкайбыз, а лианна куллан минха ядуллу аля хусулу амалин, ядуллу аля хусули амалин фи заманин хассин. Анткени алардын ар бири ядуллу далалат кылат, аля хусули амалин фи заманин хас, белгилүү замандагы кыймыл аракеттин болуусуна далалат кылат. Качан ой жүгүртө турган болсоң, замана, бул заманга, фи кулли минха, алардын ар бириндеги заманга ой жүгүртө турган болсоң, вajadtahu, аны табасың, заманан мадиян, өткөн чак экендигин, өткөн заманда экендигин. Факалимату жара, жара сөзү, чуркады сөзү, фил мисалил аввали, биринчи мисалдагы, тадуллу алал жарйи фи заманиллади мада кабла такаллуми. Биринчи мисалдагы жара сөзү тадуллу алал жарйи, чуркоого далалат кылат, фи заманиллади мада, өткөн заман, өткөн заманда болгон чуркоого далалат кылат. Кабла такаллуми, сүйлөөдөн мурда, сүйлөөдөн мурда болгон өткөн замандагы чуркоого далалат кылат дейт. Ва калимату вакафа, токтоду деген сөз, фи мисали сани, экинчи мисалдагы, тадуллу алал вукуфи фи заманиллади мада кабла такаллуми айдан. Экинчи мисалдагы токтоду деген сөз дагы сүйлөөдөн мурда болгон замандагы токтоого далаалат кылат дейт. Жана башкалары дагы мына ушундай сыяктуу болот. Мына ошондуктан тусамма куллу калиматин минал калимати фи'лан мадиян. Мына ошондуктан ушул сөздөрдүн ар бир сөзү өткөн чак этиши деп аталат дейт. وكذلك جميع الكلمات التي من هذا النوع. Мына ошондой эле бул түрдөгү болгон сөздөрдүн баардык сөздүн ар бирине мына ушундай болот дейт. Түшүнүктүү, э? وكذلك جميع الكلمات التي من هذا النوع. Бул түрдөгү болгон баардык сөздөр мына ушундай дейт. Мына ошол сыяктуу дейт. Эми эрежени үйрөнөбүз. Ал каида, эреже. Ал фи'лул мади, өткөн чак этиш. Хува, ал, куллу фи'лин, баардык этиш, ядуллу аля хусули амалин фи заманил мади, өткөн заманда болгон кыймыл аракетке далалат кылган нерсе. Бул эмне? Феъли мадый деп айтылынат экен. Мына ушинтип биз феъли мадыйды үйрөндүк. Кийинки сабакта сиздер менен феъли мударини үйрөнөбүз. Ошондуктан могул сабактарды жакшылап эмне кыласыздар? Кайталап, кайра кайра угуп чыкканы аракет кылыңыздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.